Жапаров Баткен шаарындагы стадиондо эл менен жолукту. 2,5 сааттык жолугушууга 2000ден ашык адам катышты. Мен алгачкы иш сапарымды Баткен жергесинен баштаганымдын 2 чоң себеби бар. Биринчиси, Баткен элинин чек арадагы эрдиги. Экинчиси, кыргыз элинин сыймыктуу уулу Исхак Разаков агабыз. Анткени менин тагдырым азыркы тагдырым. Максатым, иштөө принцибим да Исхак Разаковдун идеялары менен үндөш. Ага абдан жакын. Мен анын сөзүн Куран катары айтсам, сен таза болсоң, мен таза болсом, коом да таза болот деген. Мен бардык ишти салмак менен карап жатам. Бул сөз элдин кызматына келген адамдардын маңдайында илинип турсун. Үмүттүн ошол убактагы эмесине мамлекеттик, республикалык масштабта кандай гана иш-чаралар болду деген суроодо атам эрте менен дубасын берип жатып, ошол туугандар менен сизге салам жолдошту. Садыр Жапаров 5 октябрдагы тополоңдо каза болгон Үмүтбек Алтынбекулу жөнүндө суроого жооп берип жатып, улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин жана Ички иштер министрлигинин мурдагы жетекчилери изделип жатканын билдирди. Үмүтбектин эми жаткан жери жайылуу болсун. 18 жашка, 19 жашка жаңы толгон балабыз өтүп кетти. Иманы саламатта болуп, Кудайым бейишинен берсин. Унут да калбайбыз. Бул түбөлүк биздин эсибизде калат. Унутпайбыз. Ким жоопкер дегенге аны Кудай буюрса жоопко тартабыз. Мына бүгүнкү күнгө чейин улуттук коопсуздук кызматынын мурдагы башчысы менен ички иштер кызматынын мурдагы башчысы бүгүнкү күнгө чейин жок, изделип атат. Кимдер команда берген, кимдер ошо эл менен милициялардын ортосунда кагылышуу болуп кеткенге күнөөлүүлөр бардыгы жазага тартылат. 6 октябрга караган түнү милиция менен элдин кагылышуусу маалында 19 жаштагы Үмүтбек Алтынбек улу кулак тундуруучу жардыргыч чарылганда катуу жараат алып каза болгон. Андан тышкары жүздөгөн адамдар ооруканага кайрылган. Садыр Жапаров менен жолугушуу маалында сөз сүйлөгүсү келген тургундар микрофон талаша кетишти. Алардын көбү чек ара, контрабанда, адам укуктары жана мыйзамсыз иштер боюнча айтып жатышты. Жалпы эле Кыргызстандын проблемасы болуп калып атат да. Себеп дегенде прокуратуранын үстүнөн тергелүүчү орган жок экен. Прокурорлор каалагандай кылмыштарды жасап, анан кийин мен Жамшитовдун лично приёмунда болгонумда прокурорлорду биз өзүбүздүкүлөрдү камай албайбыз деди. Ушул прокурорлор орустар айтканча безнаказанно порождают преступление дегендей канча кылмыштарды жашырып жөнөкөй адамдарга оодарып эч кандай жоопсуз калып атат. Элдин көбүн чек ара маселеси кызыктырды. Самаркандык Актатыр Аксай айыл өкмөтүнүн жергиликтүү кеңешинин депутаттары менен жыйын уюштуруп берсеңиз, бир 10-15 адамга убактыңызды бөлүп, чек ара көйгөйүдө кандай маселелер болуп атат, делимикация, демаркация иштери кандай жүрүп атат, эл менен кандай иштеди мурунку бийликтер, кандай канчалык элдерди кысымчылыкка алды, эми бир аз көзүмө жаш алып келип атат. Мен дагы ошол чек ара чырынан колуму ок тийген. Бизден Заркашов ыйлаганбыз, күштүн күнүндө мектепте түнөгөнбүз. Эң негизги маселе ошол жерде отурган бул коррупциялык система менен пограничниктер, пограничтар өзү айтып отурат, тажик жарандары тажик чалып туруп, сени шефиңе чалып коеюнбу, кимге чалып коеюнбу деп атат. 15-20 фуралар сопровождение болуп кирип кетип атат. Меники жалган десе айсызбы айыл? Мына бул жерде баардыгыңар катышып отурасыздар, күч түзүмдөрү, жетекчилер, өкмөттүн өкүлү Баткендеги баардыгыңарга кулак кагыш. 15-20 антип сопровождение менен өткөрүп аткан контрабанданы токтоткула. Эртеңден баштап бир машине контрабанда жүрөтпөсүн. Тажикстан менен чектеш Көкташ айылынын тургуну Асан Сапарбаев ушул жылы январь айында жаңжал учурунда кыргызстандык бир канча адамга башаламандык уюштуруу боюнча иш козголгонуна нааразычылыгын билдирди. Энелерди соттоп атат да, бул өтө акыйкатсыз да. Бүгүн аны сатып алды, азыр соттон келе атчы. Энелер, бул энелер эң чоң баласы сиз менен теңчи. Уят да. Анан дагы экинчи маселе мына суу боюнча. Мына суу союздун келишими боюнча до сих пор тажиктер суудун өздөрү ичип калып атат да, көрөлү. Мына биздин
Kırgızlar dele kança ön ösüp gelecek atçı. Şokadan su masalesinden görseniz. Ana bu yerde eneler turat maneke buna düşlerin körü alınız için buna öyle. Kedim işitten aşkan eceler eneler öz üzdünçü. Ana ki buna çekerada caçlar bardığı kedi otat buna. Köktaş aylığında, Aksay aylı hükümeti, Ahtatır aylı hükümeti bardığı kedi otat. Oşa cerdeki hülüs yerlerdi agorotla transformasyon atılıp verseniz. Oşa cerlerge işkanalarda açıp caçlarda karmak basanız. Kundan künge tacikler kolayıp getti hatta. Ha misalı iki ki memleketin kendisi var strike kıl baş gerek de. Tacikler strike alıp bacırat otat Kırgızlar bacırat alıp atçı. Ha biz hele strike başlasak bize pagrançlar gelet. Özüzün ökmeti üst geletçi. Özüzün ökmeti üst gelet. Bu arkasızlık diye gözünüz körüp duratçı tacikler yakadaş kılıysa altan. Ha biz agresyon yapıp zulmlarına tartsak da alır. Bizden mümkün emez de bu. Kandar bir hani cüneyi kuyup yeter de kuyup yeter. Үкмөт башчы Жапаров Өзбекстан, Тажикстан менен чек арага байланышкан маселелер боюнча сүйлөшүү жүрөрүн белгилеп, сүйлөшүүдө Кыргызстан тараптан улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиев жетектеген комиссия жүргүзөрүн билдирди. Ошондой эле мамлекеттик чек ара кызматын УКМКга өткөрүп берүү ниетин кошумчалады. Камчыбек Кыдыршаевичке тапшырдым. Мындан ары буга чейин первый вице же болбосо вицелердин бирөө чек ара маселеси боюнча комиссиянын төрагасы болчу. Bundan ayrı Uluttuk Koopsuzluk Kızmatı'nın törağası komisyonun başçısı olup sülöşülördü şu adam cürgüzör. Varlık meselelerdi şu çeçikler. Birinci Özbekistan menen çeçeviz buyursa andan giyin Patkenge gelip Tacikistan menen çeçeviz. Bu hak için o vakit gerek kütö turasızlar. Giyinki yolun uşuna çeyin salamatta olunuzlar. Ошондой эле Жапаров менен бетнөө сүйлөшкүсү келгендер да болду. Аларды милиция кызматкерлери өткөрбөй турушту. Келгендердин көбү суроолорун бере албай калганын айтып жатышты. Мына карапайым элди көрдүңүз. Элдер садыр деген ким экен алдыдан жакындан көрөйүн деп келди да. Көрдү, бирок мен азыр сөз тийбей калганга капа болбоймун. Себеби элдер көйгөйдү айтты. Көп негизи баткерлер көйгөй. Көйгө өтө көп. Себеби мисалы үчүн Бишкек адамдын башы болсо, Баткен адамдын буту да. Ошон үчүн көйгөй көп. Бирок Садырны Кожоевичте биринчи визити, биринчи жолугушуу Баткенден болгон үчүн мен терең ыраазымын. Мен өзү 5 баланын атасымын. Өзүм граждан Россиямын. Анан балдарым пособие албайт. Биринчиден. Экинчиден мисалы аялым иштебейт, балдарым үйдө отурат. Только мен жардамым менен колдонмун. Балдарым пособие алат, потому что мен граждан Россиямын. Ошондой ситуацияларды эм караш керек. Миграция көп, жумуш жок. Миграция көп, жумуш жок. Ушул эле күнү Жапар Бакай айылына жакын Көкташ Аксай Тамдык катамындагы жол курулуш иштери менен таанышкан. Кыргызстанга караган кишемиш жайлоосуна кыргыз тарап чыгат. Ал эми Көкташ Аксай Тамдык кишемиш жолу Ворух анклавы аркылуу өтүп, көп жер чыккандыктан Кыргызстан айлама жол курууга кетишкен. Курулуш иштери 2013 жылдан бери уланууда. Баткенде азыркы тапта эпидемиологиялык абал кооптуу деп бааланып жатат. Акыркы маалыматтар боюнча коронавирус аймакта күчөп, 1-ноябрда 3 киши, 2-ноябрда 1 киши каза тапты. Кыргызстандагы эпидемиологиялык абалга байланыштуу адамдын көп чогулуусуна тыюу салынган. Айгерим Акылбекова, Бексултан Абайкир уулу, Азаттык, Баткен облусу.